Кутмантан ардактуу телегөрчүлөр таңкы саат 7 учурда дүйнө чемпионатынын 3-чү баскычына жолдома алган Кыргызстандын футбол боюнча курама командасы Акшумкарларды тосуп алуу алдында турабыз. Аларды колдоп жакындары, Кыргыз футбол биримдигинин кызматкерлери, министрлер жана буйурмандары келди. Эскерте кетсек, оюн Оман Республикасынын Маскат шаарында өттү. Кыргызстандын курама командасынын 26-чы жылы өтө турчу дүйнө чемпионатынын тандоо турунун 3-чү этабына жана 27-чы жылы өтө турган Азия кубанынын финалдык баскычына чыгышы менен жалпы кыргызстандыктарды, жалпы биздин мамлекет жетекчилигинин, президенттин администрациясынын, министрлер кабинетинин атынан чын жүрөктөн куттуктайм. Together, very big achievement. Okay, biz üçün bu çok geçişkendik. Biz sizlerge şu bayramdı tartuulap jatkanız kayıp abdan sınıftan alız. Саламатсыздарбы, мен аты жөнүм Жигит Талыкулов. Акыркы эки оюн тууралуу айта кетсем, өтө тажрыйбалуу жакшы командалар, курама командалар менен ойнодук. Улам буйрса дүйнөлүк этапка өткөнгө аябай кубанычтабыз. Ушинтип бизди тосуп алганга даябы кубанычта атабыз. Ошондуктан бүткүл кыргыз элибизге, бүткүл кыргыз футболунун көрөрмандарына чоң ыраазычылык билдиребиз. Кичине жетишпей калды, жеңишке кичине жетишпей калды, бирок кудай буйрса ушул сентябрда боло турган оюндарда көп өзүбүздүн күчүбүздү жумшап, жеңишке жетип, биздин ушул кыргыз көрөрмандарын, кыргыз футбол көрөрмандарын сүйүнткөнгө майрам тартууга аракет кылабыз деп айтсам. Даярдык жакшы өттү деп айтсам болот. Жалал шаарында өттүк, Барселона академиясында бүт условиялар баары жакшы болду. Тилекке каршы эки оюнду утуп албай калдык. Бирок бул биз үчүн жетиштүү результат деп айтсам болот. Анткени бул оюндар деле өтө кыйын болду деп айтсам болот биз үчүн. Малайзия менен үйдө, Оманда аба ырайы ысык болуп, бизге чоң кыйынчылыктар болду да аба ырайы үчүн. Бир оюндан кийин экинчи оюн аз эле убакытта болду да, ошого дайындалган жетишпей калдыңыздарбы? Эми катуу даярдандык деле болгон жок, анткени келдик, аба ырайына бир аз көнүп 2-3 күн тренировка кылып, мындай легкий машыгуулар болду. Оюндан кийинки эмоциялар кандай? Оюн эмоциялар жакшы, чын жакшы. Майрамдадык, балдар менен сүйүндүк. Бирок оюндан кийин сразу жолго чыгып, азыр келип бир аз чарчадык,